Фарыздан мурдагы, фарз намаздан кийинки окула турган сунна намаздар, сүннөт намаздар кимдир бирөөгө түйшүк жаратты. «Эй, сүннөттү таштап кой, фарзын окуй берейли», — деди. Таштады, окубай койду. Бир күнү келип келип, «Зикирди таштадым, сүннөттөрдү окубай атам, мага ушул фарыз деле сал оор келип атат да». Акырындык менен фарызды убагынан кечиктирип, кечиктирип жүрүп, бир күн таштап эле койду. Анткени ал зикирди таштады, калканы, соот кийими болгон. Андан кийин кылычын таштады, нафил сүннөттөрдү. Эң негизгиси, жан дүйнөнүн азыгы болгон, жаннаттын ачкычы болгон фарзды таштады. Анан ушул инсан кантип эми шайтан деген бүт баардык куралга, күчкө ээ болгон, ар кайсы тараптан кандайдыр бир буктурмадан кол сала турган шайтан деген душманга кантип эми бул туруштук берет? Саяйын десе, кылычы жок, коргоноюн десе, калканы жок, аркасын тосоюн, алдын тосоюн десе, соот кийимин алып таштаган. Кантип анан ошол душмандын үстүнөн жеңишке жетишсин? Бул дегени, душман кол салганга чейин бул өзү эле кол көтөрүп, душманга жеңилип берген аңкоо инсан десек болот ушуну. Биздин жашообуз ушундай: Куран окулуп атса, аттап буттап өтүп кетесиң, зикир айтылып атса, аттап буттап өтүп кетесиң. Тезирээк айтпадыбы, күнүгө эки дуба эле, үч дуба эле, бүгүн төртөөнү кошуп койгонбу? Иши кылып ушундай. Зикир ал эмне? Зикир ал Аллахты эстөө.